Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин жылкы сүйүүчүлөрүбүз. Бул жер, туугандар, Жалал Абадта, Жалал Абад областы, Базар Коргон шаарынын стадионунун жанында турабыз. Туугандар, бул жерге мен 2 жыл мурун келип жүрчү элем. Ушул жерде, туугандар, Алмамбет деген жигит дайыма чыгарып жүрчү эле күчтүү аттарды, Арсланбаптын аттарын чыгарчу эле. Мына мынтип дагы сиздердин назарыңыздарга дагы бир атты тартуулоону туура көрүп, туугандар, ушул атты көрсөтөйүн деп турабыз. Тору ат, жумуру келген, эттүү аттын азыр маалыматын айтабыз. Алмамбет чыгарылышта аттын баасын айтат, туугандар, аттын мүнөздөмөсүн мүнөздөп берет. Анда биз менен чогуу туруңуздар, биз баштайлы. Алмамбет, келип алсаң. Алмамбет, ассалому алейкум. Кебекем, кандай, жакшыбы ден соолуктар? Жүрөсүңбү? Көрүнбөй кеттиң 2 жылдан бери, Алмамбет. Иште эле. Иштеп жүрөсүңбү? Жакшы, Алмамбет. Эми ат боюнча маалыматты айтабыз, Алмамбет. Мыяка келсең, бияка кеңири жерге. Мурун мына жерлер кеңири болчу эле, Алмамбет, а азыр баардыгы тосулуп кетиптир. Айта бер, Алмамбет. Аттын жашы 3 ай. Жашы 3 ай, 6 жаш. Улагы жакшы, өтө жакшы. Улагы жакшы, чабылып жүргөн. Ооба, камай. Келесі кандай, келесі? Келесі өтө күчтүү. Келесі күчтүү. 5-10 күндө жетет. 5-10 күндө кандай, даяр болуп калабы? Вождение дагы астта бул. Вождениеде жүрөт, а басылып. Бул эми Арсланбаптын аты бул деле. Ооба. Арсланбап, караңыздар, туугандар. Таза кыргыз жылкы экен да. Ооба, таза. Боюнун бийиктиги канча, Алмамбет? 1,62, 63 чыгат. 62, 63 сантиметр. Арканкы эки туягы, алдыңкы сол туягында агы бар экен, достор. Аттын формасы өтө күчтүү экен. Аттын эттүүлүгүн бир көрүп коюңуздар. Мындайча айтканда, көчмөр ат экен, а? Ооба. Үйүргө коюлганбы, коюлган эмеспи? Анысы. Тоштон билбейсиң. Кыскасы, улагы күчтүү. Келесі деген өтө жакшы келесі. Эми азыр ушул тар жерде кандай чапсак, кандай дейсиң, Алмамбет? Кем карамаса? А көлөнгөндө токтоп калам десең, а? Стадионго киргизбейт. Эми негизин айтып кой, негизи мындай чуркаганда кандай? Өтө жакшы. Катуу чуркайбы? Ден соолугучу, Алмамбет? Ден соолугу өтө таза. Ден соолугу жакшы. Таза, тынуктуу. Тынык жылкы экен, Алмамбет өзү айткандай. Туяктары тазалыгы таптаза. Токтоп турчу, бир мындай айландырып көрсөтөйүн. Топко кириши, чыгышы, бир сөз неме болбойсуңбу? Өтө жакшы. Өтө жакшы. Келесі өтө жакшы. Коркпой кирет. Жакшы. Артка шаг жылбайт. Ооба, жок, андай жок. Чапканы место жок да бул жерде. Ошо чапканга тар болуп калыптыр да мына жер. Тээп читебейби, Алмамбет? Жоошат. Жоошат, а? Жоош. Өнөрү? Жок, андай мындай. Андай жаман өнөрү жок. Жок, андай жок. Такага жоош. Ооба, жоош. Азыктары таза. Алмамбет, бунун баасы канча дейбиз? Баасы 5000. 5000 доллар деп атасың. Мына, туугандар, 5000 доллар. Алмамбеттин аты ушул ат. Андыктан, туугандар, атка баа берип, эгерде алам деп калсаңыздар, номерди коюп коем. Алмамбеттин эски номери эле иштеп атабы? Иштеп атат, а? Анда номерди коюп коем, чалып байланышыңыздар, туугандар. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Атты көрсөтүп берген аттын ээси Алмамбет, алдыда номери турат. Баасы 5000 долларга бааланды, туугандар, чалып сураңыздар. Соодага берек болсун, Алмамбет.